Кыргыз элим, кызыл гүлдүү жазайым. Бул карекке элесиңди катайын. Өмүр бою өзүңдүрдап келатам. Өлсөм көрдү, кыргызмын деп жатайын. Деген ырсаптарын улутубуздун уюткулуу инсандарынын бири. Кыргыз Республикасынын эл акыны Байдылда Сарногоевтин калеминен жаралган. Акын 1928 жылы Талас облусунун Караой деген айылында туулган. Байдылда Сарногоев ата-энесинен эрте ажырап, жетимдиктин азабын тартат. Ал тургай бой жеткенге чейин туулгандыгы тууралуу күбөлүгү да болгон эмес. 1951 жылы Фрунзедеги номер 5-чи орто мектепти аяктап, поэзияга шыктуу Байдылда ошол жылдардан тарта Кыргызстан жазуучулар союзуна мүчө болгон. Акындын алгачкы ырлар жыйнагы 1952 жылы Шумкар деген ат менен жарык көрөт. Ага кирген ырлары автордун өзгөчө талантын ачып көрсөтүп, көпчүлүккө дароо таанымал кылат. 1956 жылы Москва шаарындагы Максим Горький атындагы адабият институтун бүтүрөт. Эмгек жолун ошол эле жылдары Алатоо журналынын редакциясында бөлүм башчылыгынан баштаган. 1959-73 жылдары Кыргызстан жазуучулар союзунун башкармалыгында адабий кеңешчи болуп иштеген. Байдылда Сарногоевдин көптөгөн чыгармалары орус тилине которулуп чыккан. Ал эми 1986 жылы Ашуудан берген отчетум аттуу ырлар жыйнагы үчүн Кыргызстан акын жазуучулар союзунун Алыкул Осмонов атындагы адабий сыйлыгына ээ болгон. Акын курт сөзү, боорду эзген тамашасы менен башкалардан айырмаланган. Ушундан калем кармаган экен 13 жашында. Ушу кезге чейин бүтпөгөн бир гана темам бар, бир гана ырым бар. Бул кыргыз дегендир, кыргыз элим. Менин бүтпөс ырым дал ушул. Мен муну бирден бүткөндө каалабайм. Канчалык кыргыз эли, канча жылдар жашаса, кырымдар жашаса, ошентип менин ырым бүтпөйдү кете берсин деп ойлойм да. Байдылда Сарногоевдин досторума, бала мерген, баяз, ак калпак, тоолор жана тоолуктар, үзүлбөгөн үмүттөр, менин батпас күнүм жана башка 20 ашык китептери басылып чыккан. Ошондой эле анын обондуу ырлары Жылкычы Бозой, Кызыл Гүл, От койдуң махабаттын милтесине, Акчыны аталыштагы ырлары кеңири ырдалып жүрөт. Сарногоевдин ири наамдарын айта кетсек, эмгектеги артыкчылыгы үчүн Лениндин туулган күнү 100 жылдык урматына каарман эмгеги үчүн медалы, Кыргыз ССР Жогорку Советинин ардак грамотасы 2002 жылы 1-чи даражадагы Манас ордени менен сыйланган. Ал 2004 жылдын 19 ноябрында узакка созулган оорудан кийин дүйнөдөн кайткан. Улутчул дешет билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн? Кызыл эт кезден төрөлтүп, кыялым көккө күүлөгөн. Кыргыз деп келем дүйнөгө, кыргыз деп өтөм дүйнөдөн. Байдылда Сарногоев.